Assalamu alaikum maşına keçi kanalın görüşürleri canı cazılıçıları kutman geçinizler menen Uşul Toyota Camry satılığıda 55. kuzufta Amerikanets Kırgızstan kalıp gelgenge 2 ay oldu 2017 yılı çıkarılgan Kıymıldatkışın kölömü 2.5 Karopka avtomat, benzin XLE комплектацияда. Дөңгөлөктөрү жайкы, өзүнүн оригинал куюлган жиштеринде. Баасы 19,5 миң, 19,5 миң доллар. Нагы эле акчага сатылат, алмашуу жолдору жок. Алдыңкы айнектери авто режим менен көтөрүлүп түшүрүлөт. Мультироль, добуш менен башкаруу баскычы бар, круиз контроль, рулю заводской кожада. Чуркаган 187 миң 911 милди көрсөтүп атат. Монитор бар, навигациясы менен 2 зоналуу климат. Мындай беспроводной зарядка бар экен, жакшы USB. Так анан бул жакта отургучтардын жылутуусу бар. Электро мындай жылдыргычтарда ачык түстөгү кожа. Америкада Кентукки штатында чыгарылган унаа. Орундуктарын көрсөтөлү. Багажный отсек жакты көрсөтөлү. Камера дагы бар. Багажник кыйла кенен. Анан 40-60 пропорцияда арканкы орундуктардагы жатат экен. Органайзер запас колоо бар. Запаска бар дейт. Мынаки бар, казаны мынаки бүтүн заводской герметиктеринде деформация болуп эзилген жерлери жок. Таза. Моторун ачык чыкты. Лонжорун бул жагы бүтүн. Бул жагы да бүтүн. Чашкалары изоляция резиналар өз орнунда. Мына урматтуу көрүүчүлөр, мына жөнүндө сырткы ички көрүнүшүн тартып көрсөтө кеттик. Эми кайсыл жакта болот? Бул жакта эле болобу? Ош шаарынын өзүндө болот экен. Документтер жагынан эми так да бардык а. Техникалык жагы дагы көрүп атасыздар, мына жакшы. Комплектациясы да жакшы, XLE. Кошумчалай турган сөздөр барбы? Болду. Анда толук маалыматты азыр ээсинин байланыш номерин айта кетейин. Өзүңүздөр чалып сурап билип алсаңыздар болот. Канча? Телефон номери? 0755 0909 60. Билайн 773 84 36 08. WhatsApp бар мы? Экөндө тең WhatsApp бар. Машина кези каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай өзүм жанды кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118-118'e jönötsöңüzdör, jarıyalap çıkarıp bergene ardayım dayarıbız. Videomuzga like basınızlar, köngül burganınızlar için çok rahmat.